Достор, кыргыздын залкары Асанкул Шаршенов деген атабыз болгон. Улуулар билет, жаштар көбү билбей калса керек. Биздин ошол атабыздын элесин чагылдырып турган Талгат деген өзүнчө бир чоң өнөргө биздин агабыз бар. Токтогулга келип, ушул агабызды таап алдык. Сыймык Бейшекеев агабыз менен чогуу иштеп жүргөн Талгат агабызды жолуктуруп, кубанып, сүйүнүп турабыз. Асанкул Шаршенов атабыз тирүүдөй эле болуп калат. Келиңиз, Асанкул Шаршеновден бир чыңгил. Эми, балдар, өткөн нерсе тарых болуп калат экен. Ушу Асакем Шаршенов Асан атам болуп калат да, мындай айтып аткан. Анан ошонун бир эме жеринен айтып берейин. Асакем Ош базарга чыгып алып, могу заман башталганда тумак сатып жүрөт дейт. «Норка сатат элем, норка, норка, ким алат норка?» — десе, анда Келдибек Ниязов алдынан чыгып: «Эй, Асаке, мунуң норка эмес эле, иттики го», — да. «Итимдин аты Норка болчу», — деп. Өмүрүңүз узун болсун, өмүрүңүз узун болсун, бар болуңуз, көргөнүмө кубанычтамын.